Бурул эже, ушул жерден дагы бир рубрикабызга кезек берели деп турабыз. «Баштыктагы байлыгым» деп аталат. Негизи, менин билишимче, ушундай баштык бир тойдо чөнтөк аңтармай дагы салттары бар. Ошол сыңары сиздин чөнтөгүңүздү эмес, баштыгыңызды аңтарып көрөлү деп атабыз. Бирок баардыгын чыгарып азыр көрсөтүшүңүз керек, бул жерде камера тартылган. Эми баштаңыз. Мынакей, ошол жогоруда айткандай, Якуп абуштукундай кара чемоданым бар деп коеюнчу. Башталганда эле мына азыркы кырдаалга жараша О, жакшы. антисептигим бар. Антисептик. Капталында баарын чыгара берейин. Биз көптөн бери баштыктардан мындай нерсени көрө элек элек келген коноктордо. Бул дагы өтө бир эрежени сактап жаткан. О, экинчи эле бет кап чыкты. Кандай сонун, биздин эрежени мыкты сактаган коногубуз бүгүнкү. Анан бул болсо менин баягы Капчыгыңыз. Правам бар, документтерим, паспортторум, техпаспортторум, ичинде документтерим бар. Документтерди сактап алат. Бул болсо эң керек, менин жан дүйнө байлыгым, ушул ырларым, ушул менин Ырлардын башымдагы сөздөрүн ушул жака жазып Ооба, менин жүрөсүз. башымдагы флешкамдын ичиндеги мына ушунун баары менин флешкам. Жакшы, кызыл блокнот сиздин флешкаңыз экен. Анан бул болсо менин машинам, анан бул үйдүн ключу. Бул кайсы маркадагы машинанын ачкычы, эгер сыр болбосо? Лексус. О, мыкты, күчтүү айым. Анан бул баягы айымдардын бетине шпаклевка деп коеюнбу. Сүрөт тарткан. Сүрөт тартуучу. Каражаттарыңыз. Каражат. Анан бул болсо баягы үйгө азыр баягындай коммунальный услуга төлөдүм. Бул менин күзгүм, ручкам, ыр жазган, той жазган деп коеюнчу. Анан бул Шылдырайт го, шылдырайт. Богатенький буратенький. 3 күндөгү тойдун акчасын түгөтүп койдуңузбу? Түгөттүм, баарын төлөдүм, баарын бияка төлөдүм, анан тиги карыздарын төлөдүм. Эң Баарын башкысы, төлөдүм. карыздардан кутулуп турсуз. Баягы карыз демекчи, баягы моундай суунун карызы, светтин карызы, ошондой. Анан бир штрафым бар экен, жол эрежесин бузган. Канча сом Ошо төлөдүңүз? 500 сом төлөп келдим. Эртерээк төлөп коюптурсуз да, кымбаттап кете элек деп. Баягы эмеден өтүп кетиптир, моргающийден өтүп кетиптир. Анан могу эң мындай бир сапаттуу телефонум болду, башка эчтекем жок экен. Баардыгын алып чыктыңыз. Баарын алып чыктым. Мына, кара сумканын ичинен ушунча байлык таштык дагы, байлыгыңыз дайыма көбөйүп, капчыгыңыз акчага толо берсин. Ай, рахмат сиздерге. Сизге дагы чоң рахмат.